Тоң айылында фельдшерлик акушерлик пунктунун курулуш иштери бүтүп пайдаланууга берилди. Бул имараттын курулуш иштерине Ысык көл өнүктүрүү фонду жана жергиликтүү бюджеттин эсебинен колдоо көрсөтүлдү. ФАПтын ачылыш аземине жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, медициналык кызматкерлер жана жергиликтүү тургундар катышты. Бул ФАПтын каржылоосу айыл өкмөт тарабынан дем берүүчү республикалык дем берүүчү грантка сунушталып, андан калган баягы өздүк салым катары Ысык көл областтык өнүктүрүү фондунан каржыланды. Азыркы убакта мына жай айларында башталды эле курулушу. Ушу бүгүнкү күнү бүтүп, жаңы жылга жакшы самалык болуп, ФАПка баягы ачылышын кылып кирип атабыз. Бул жакта биздин дарыгерлер, жалпы айыл аймактын эли баягы ушундай заманбап ФАПтын айылга курулуп бүтүшүнө баардыгы тең кубанып турат. Аталган фельдшерлик акушерлик борбору 2000ден ашуун тургунду тейлейт. Буга кошумча элибиздин саламаттыгын чыңдоо, жарандарды сергек жашоого үндөө, оорулардын алдын алуу, замандын жаңы коркунуч чакырыктарына туруштук берүүгө даярбыз деп билдиришти медицина кызматкерлери. Биз буга чейин ФАПтын зданиясы жок, улам бир жерге көчүп иштеп жатканбыз. Быйылкы 2023 жылы жаңы ФАП салынып, биз ушул бүгүнкү күнү жаңы ФАПка кирип иштеп баштадык. Бул болсо STEAM гранттын жана областтык өнүктүрүү фондунун каражаттарына салынды. Бул ФАП салынууда айыл өкмөт башчысынын жана айыл өкмөттүн кызматкерлеринин көптөгөн зор жардамы болду. Бизге жетпеген эмеректерди да алып беришти. Жаңы имараттын курулушу менен бейтаптар жана медициналык кызматкерлер үчүн заманбап медициналык жабдыктар, эмеректер менен камсыздалып, бардык тийиштүү шарттар түзүлдү. Улутай Курбанкулова, Данияр Акконов, Сергей Мешенко, Тоң районунан.